Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! «Лови момент» 100 000 сомдук лотереясына кантип катыша алабыз? Мынакей, бул жерде заказды төлөдүңүздөр. Мына, төлөгөндөн кийин «Оплачено» деп чыгып калат жана бул жерде заказдын номери бар. Ушуну копировать этесиздер дагы, балким, өзүңүздөрдүн «Сообщение» деген жерденби же болбосо ушундай «Заметки» деген жерге, балким, сиздерде мындай «Заметки» деген болушу мүмкүн. Мына, ушул жерге муну вставить кылып, сохранить этип турсаңыздар болот. Же болбосо, эгерде өзүңүздөрдө WhatsApp бар, баарыңыздарда эле WhatsApp бар. Мисалы үчүн, мен өзүмдүн дагы Мегакомдо WhatsAppым бар, ушуга сохранить этип койдум тоже, бул жерге отправка кылып. Же болбосо жолдошуңузга, кызыңызга, айырмасы жок, кимге болбосун ушундай түрдө вставить кылып, отправить этип, бул жерге сохранить этип алсаңыздар болот. Андан кийин эмне кылабыз? Андан кийин биз Инстаграм баракчабызга киребиз дагы, өзүбүздүн никибизди тоже копировать этип же болбосо карап алышыбыз керек. Менин Инстаграмдагы нигим ушундай аталат, «Олеся Даймонд Директор» деп аталат. Бул жерден дагы биз копировать этишибизге туура келет. Копировать этиш үчүн мына, бул жерде үч сызыкты көрүп атасыздар, бул жака киребиз. Киргенден кийин бул жерде «Баркод» деген дагы бар, мынакей. Так, ушул жерден кылсак болот. Жана бизде могул жерде «Редактировать» деген жер бар, көрдүңүздөрбү? Редактироватька киребиз. Бул жерде, мынакей, менин аты жөнүм Райымкулова Олеся, ал эми нигим «Олеся Даймонд Директор». Ушул жерден дагы мен муну копировать кылып алсам болот. Жана копировать кылып туруп, тоже WhatsAppтан мен өзүмө мынтип кетирип алам. Же болбосо жогоруда айтып өткөндөй эле «Заметки» деген жерге дагы мен муну мынтип вставить кылып, сохранить этип алсам болот. То есть сохранить этип алчу варианттар өтө эле көп экен бизде. Андан кийин эмне кылабыз? Андан кийин бизде группада өтө кенен бул маалымат тарап жаткан, албетте, биз жаттап тура албайбыз. Мынакей, андан кийин «Оставьте номер заказа, свой ник в Инстаграм на Лови момент» дегенге киребиз. Кирип, мына ушул жерде биз азыр эмелеки копировать этип даярдап алган нерселерибизди ушул жака вставлять этип коюп чыгабыз. Мынакей, так, бул условиянын баары аткарылган. Бул жерге, мынакей, өзүңүздүн нигиңизди бул жерде вставить кыласыз. Мына, акыркы жолу мен никти эме кылганмын. Так, бул жерде менин эмем бар. Вот, копировать басамын дагы, бул жерге келип вставить кылдым. Россия эмес, Кыргызстан кыламын, «Я не роботту белгилеймин. Бул жерде бизден мостторду белгилешибиз керек экен. Бул жерде мост көрүнүп атат. Так, бул жерде, эгерде мен туура эле байкаган болсом, мына ушул жерлерде мост бар. Так, эми андан кийин, мынакей, «Участвовать» дегенди басабыз. Так, бул жерде мен «Соглашаюсь» дегенди басышым керек экен. Эми «Участвовать» дегенди бастым. Мынакей, меники 7057 деген номер. Демек, мен 7057-чи болуп катышып жатамын бул оюнга. Бул жерге менин дароо эле аты жөнүм кетти. Мынакей, караңыздар, вот, 7057-чи болуп катышып атамын. Олеся Даймонд Директор деп кетти, номер заказам кетти. Көрдүңүздөрбү? Эми лотереяны ойноткондо, эгерде ушул цифра чыкса, менин Олеся Даймонд директор деген аккаунтума барып текшеришет: чын эле бул Райымкулова Олеся же болбосо Олеся Даймонд директор биздин Инстаграм баракчабызга катталганбы деп. Бул жерден менин подписки бөлүмүмөн карап чыгышат кайсыл. Так, вот ушул жактан карап чыгышат мен кимдерге каттаганымды. Жана ушул эле жерден Фаберлик, эгерде сиздер Фаберлик Офишалга жана Фаберлик Офишал Хом Офишалга катталбаган болсоңуздар, мынакей, Фаберлик Хом Офишал катталганмын. Так, негизи баардыгына катталгам мен. Мынакей, Фаберлик Офишал деген негизги баракчасы жана мына, демек, Райымкулова Олеся катталыптыр, муну шартын аткарды дейт текшерип атканда. Андан кийинкисин номер заказымды карашат. Бул жерде да копировка кылышат өздөрү жана өздөрүнүн базасынан карашат. Келиңиздер, менин заказымдын арасында жанагы шартта жазылгандай идиш жууган средство барбы, жокпу, мындай карашат. Вот заказымдын номери, тигил жерге катышып аткан. Подробнее басамын дагы, көрсөтөмүн сиздерге. Мынакей, менде идиш жууган средство бар. Бул артикулу 11830. Ушундан эки штук алганмын. Эки штук мага 244 сомго келген. Все, демек, жеңүүчү бул биз койгон шарттын баарын аткарган дейт дагы, 100 000 сом жеңүүчүгө берилет. Эгерде, допустим, бул жерден башка бирөө жеңүүчү болсо жана аны дагы ушинтип текшерет. Эгерде Инстаграм баракчадан катталбаган болсо, мына ушул подписки бөлүмүндө Фаберлик компаниясынын Фаберлик Офишал жана Хом Фаберлик Офишал баракчасына катталбаган болсо, анда ал жеңүүчү аталбайт. Эгерде ал бул жакта катталган болуп туруп, бирок деген бар, бирок ушул заказдын арасында идиш жууган средство жок болуп калса дагы, бул адам утуучу болсо дагы, 100 000 сом буга берилбейт. Андан соң алар кайрадан башка жеңүүчүнү издегенге аракет жасашат. Вот ушундай.